FIFA'nın дүйнөлүк чемпионаты. Алгач 1930 жылы Уругвайда башталган. Бара-бара бул дүйнөдөгү эң чоң спорт окуясына айланды. Аны дүйнөнүн булуң бурчундагы футбол көрөрмандары күтүп көрүшөт. Алар бир нерсе үчүн мелдешет. Бул байгеге жалгыз гана футбол оюнчулары ээ болууну каалашпайт. Сексен төрт жылдык тарыхында бул байге 8 команданын гана колуна тийди. Мелдештин тарыхында канчалаган футболчулардын даңкка бөлөнгөнүн көрдүк. Ошондой эле бийиктиктен кулап түшкөн командалар да болду. Бул мелдеш бирде кубантып, бирде жүрөктү урутту. Баарынан маанилүүсү бул мелдеш дүйнөнү бириктирди. Эми ага кайрадан күбө болобуз. Бразилия 2014, 32 команда, 64 оюн, 3,5 миллион көрүүчү жана дүйнө жүзүндөгү миллиарддаган көрөрмандар. Эми дүйнөдөгү эң башкы спорт байгесин ким алат?